Кыргызстанда окуучулардын билимин баалай турган PISA сынагы башталды. Бул эл аралык баалоо программасына ылайык өлкөдөгү 197 жалпы билим берүү уюмунан 6700дөн ашуун окуучу катышат. Билим берүүнүн сапатын өнүктүрүү департаменти 14 мобилдик топ түзгөн. Алардын ар биринде координатор, IT, адис тестирлөөдүн администратор, айдоочу бар. Ар бир окуучу үчүн уникалдуу логин жана сыр сөздөрдү түзүүчү Maple системасы иштелип чыгып Кыргызстанга берилди. Бул тестирлөөнүн купуялуулугун жана тактыгын камсыздайт. Изилдөөнүн жыйынтыгы 2026 жылдын соңунда жарыяланат. Ал Кыргызстандагы билим берүү системасынын абалы боюнча кеңири талдоо жүргүзүүгө мүмкүндүк берет. PISA деп аталган бул программа мектеп окуучуларындагы окуудагы жетишкендиктерин баалоочу эл аралык программа. 2000 жылдан бери 3 жылда 1 жолу өткөрүлөт. Бул сынакта 15 жаштагы окуучулар катыша алат.